Раим Ичмелька. Айдана Дека, Аваз Акимов. Armansız yaştığay, ömrün ötse de altından şattığay. Hayla layla layla la. Gülü gülü gülüm ay, seni seni südüm ay. Айдана Дека мен Аваз Акимов кубаттай ойлойм. Ынтымактуудаганы мындай бири-бирине уважение кылган жакшы жагат да. Я вас люблю. Benim кичинекей үй бүлөм, кичинекей мамлекетим ушул. Өзімнің сүйіктім мен келдім, бірақ мен естідім осы. Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Кыргыз эстрадасынын көрүнүктүү жылдыздуу жубу Аваз Акимов жана Айдана Деканын жеке концертине келип отурабыз. Аны менен каттар Казакстандын мыкты ырчылары Райым жана Эрке Эсмахан бүгүнкү сахнада өнөр көргөзмөкчү. Дал ушул концерттик маанайды сиздер менен кененирээк биз айтып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Беремин аты Айганыш, ушу Айганыш деген ырын жакшы көрөм. Өзү негизи Айдана Дека менен Аваз Акимов ушу мага жагат да. Бактылуу, жакшы, мындай жакшы көрүнүктүү, үлгүлүү үй бүлө да. Ошо мындай сыймыктанчу эле үй бүлө. Ошо Айганыштан кичине кыскача куплет ырдатыр аласызбы? Сулуу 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 Айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш. Азап болду күндө кечинде, Айганыштын үйүн айланыш. Кайдан болдум сага байланыш. Чоң рахмат эже, сонун сиздер ырчыштырбайсызбы? Сизчи кайсы ырын аябай жакшы көрөсүз? Таба албай атам. Албай атасызбы? Көбөлөрүн угам, баарын сүйүп угам, бирок азыр таба албай атам. Саламатсыздарбы кыздар? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Кандай келип алдыңар концертке? Жакшы. Бүтүп атасыңар? Ооба. Аваз Акимов жана Айдана Дека же болбосо Эрке Эсмахан жана Райым кимси үчүн келдиңиздер? Чын айтканда Раим Ичмелька. Райымдын кайсы ырын аябай сүйүп багасыздар? Баарын эле угабыз го. Аваз Акимовдордунчу? Алардыкын деле баарын угабыз угабыз. Ким менен келдиңиз бүгүн? Кыргыз эстрада чөйрөсүндө, шоу чөйрөдө өзгөчөлөнүп турган ырчылардын сап башында деп ишенимдүү айта алам. Анткени баягы биз кантсе дагы баягы коомго үлгү катары алганда, ошо стиль жагынан, заманбап жагынан, ошо чыгармачылык болобу же өзүн алып жүрүүсү болобу, ар жагынан үлгүлүү деп айта алам. Баягы мындан 1-2 жыл мурун болсо керек, дагы бир өзгөчө концерт берди эле го. Анан мындай эл күтпөгөн концертти берген болчу да. Мында сиз кандай мындай эмнени күтөсүз? Бул андан бери убакыт өттү, булар андан дагы такшалды, андан да изденишти, мындай болуп көрбөгөндөй бир шоуну күтүп атам, Кудай буйруса. Себеби булар жөн эле для галочка өткөрүп кое тургандардын катарында эмес, булар мындай берсе, значит, майын чарп бериш керек деген өтө чоң задачаны коюп алышкан. Мен буга чейин стористеринен даже баягы микрофонуна чейин детально иштегенде мен Айдананын сторисинен көрдүм. Микрофон ошондой детально иштеп атса, анан башкалардын масштабтарын айтпай эле коелу да, мындай өзүмө дагы аябай кызык болуп атат, кандай болот экен. Анан муну сурайынчы, баягы жердеш эмессиздерби? Аваз Акимов менен Айдана Декова Көлдүн кызы сиздерге келин. Кандай келин деп ойлойсуз? Баягы үлгүлүү бүлө деп эле көпчүлүгү билет да. Айдана келин катары өтө тың деп ойлобойм, аны билем. Анткени чынында эле жакында дагы мен Инстаграмда айтпадымбы, жаңы үйлөнүп атканда эми жаш кыз кандай болот экен деп кыжаат болгон эле, мындай чыгармачыл адамга үй бүлөнү алып кетиш, экөөнү айкалыштырыш кыйын да. Анан бул биз ойлогондон, биз күткөндөн дагы мындай эселеп өзүнүн келиндик милдетин да тың аткарып келаткан учуру, энелик милдетин бир карасаң, ошол жубай катары дагы өзүнүн милдеттерин мыкты аткарып келаткан учуру, үйүнү караган хозяйствосы, творчествосуна кылган мамилеси, мындай кээде ойлонуп калам, Айдан бизде 24 саат болсо, Айданада бир 30 саат бар окшойт.